Ассалому алейкум. Силерге Кудайдын батасы тисин, кымбаттуу достор. Микрофондо Кемелбек Жуманазаров, Аман Алдеев жана Гүлайым Жаманкулова. Убактыңардын тардыгына карабастан, биздин берүүнү уккандыгыңар үчүн биз өтө кубанычтабыз. Бүгүн биз Балдар дүйнөсү өспүрүм деген программабызды улантабыз жана тамекинин, арактын жана наркотиктердин зыяндыгы жөнүндө сүйлөшөбүз. Урматтуу биздин угуучулар, эми биздин программаларды Рутуб кызматынан уга аласыңар. Ага өтүү үчүн видеонун астындагы шилтеме менен же болбосо экранда көрүнүп турган кодду сканировать этип кирсеңер болот. Сураныч жазылгыла жана жакындарыңар менен бөлүшкүлө. Берүүбүздүн экинчи бөлүгүндө биз жаңы рухий ой толгообузду сиздерге сунуш кылабыз. Бул рубриканы биз жалгыз гана Кудай жан дүйнөгө тынчтык берет деп атадык. Бул рубриканын астында сиздерге сунуш кылынган темалар дин чөйрөсүндө абдан актуалдуу жана көңүл коюп уккан адамдар көп суроолорго жооп табат. Мисалы момундай суроолорго. Биринчиден, имандуулардын ичинен кимиси Алла Таалага анык берилген? Экинчиден, Инжилде эмнелер бурмаланып калган? Же эч бурмалоолор жокпу? Бул жөнүндө асыл Куран эмне деп айтат? Үчүнчүдөн, Алланын уулу барбы? Муну кандай түшүнсө болот? Төртүнчүдөн, Курман айттын чыныгы, маңызы эмнеде? Бул суроолорго жооп бериш үчүн биз Кудайдын ыйык китептери Торат, Забур, Инжил, Куран, араб тилинен котормосун пайдаланабыз жана белгилүү исламчылардын пикирин колдонобуз. Ушул ой толгоолорго биз 13 радио берүүлөрүбүздү арнадык. Радио берүүлөрдү даярдоодо Куранды изилдөөчү, белгилүү окумуштуу Абдрахим Аль-Руминин эмгектери пайдаланылды. Ишенимди, ыйманды таза сактап, ыйык жазуулардан жооп издеген ар бир адамга Кудай өзүнүн батасын берсин. Кечиңиздер куунак болсун. Тамеки тартпагыла дешет өспүрүмгө. Эмне үчүн чоң кишилер тамеки тартышат? Аларга болобу? Деп сурайт ал. Бул жүйөлүү суроо. Албетте, тамеки тарткан чоң кишилер өзүнүн ден соолугуна да зыян келтиришет жана жаман үлгү көрсөтөт. Бирок кандай болсо да, тамеки тарткан чоң киши менен тамеки тарткан өспүрүмдүн ортосунда айырма бар. Өзүңөр эле таразалап көргүлөчү. Калыптана элек жаш организмде көптөгөн маанилүү органдар али калыптануу процессинде. Мана ошондуктан тамекинин чоңдордун жана өспүрүмдүн организмине тийгизген таасири ар башка. Ал жаш организм үчүн абдан зыяндуу. Тамеки тарта баштаган өспүрүм ага тез эле көнүп кетет да, тамеки ага абдан зарыл нерсеге айланат. Тамекиге болгон умтулуу пайда болот. Мектепте, тыныгуу мезгилинде тамеки тарткан өспүрүм туалетти көздөй же эч ким көрбөй турган жерди көздөй чуркайт. Эсиңерде болсун, мындай тез арадагы эч ким көрбөсүн, сабакка кечикпейин деп тамеки тартуу өзгөчө зыяндуу. Анткени бат-бат терең сорот. Мындай бат-бат терең сорулуп тартылган тамекиден кийин баш салмактанып ооруп, баш айлануулар, дененин алсырашы пайда болорун жаңы тамеки тарта баштагандар жакшы билишет. Мектепте дагы бир мындай өнөкөт бар. Түп тартуу же орусча айтканда бычок тартуу.
Ал эми тамекинин дал ушул акыркы бөлүгүндө өтө зыяндуу чайрылар чогулгандыгын силер билесиңерби? Тамекинин түбү аркылуу ар кандай жугуштуу оорулары жугушу мүмкүн экендиги жөнүндө эми айтпай эле коелу. Аягына чейин тартылган тамеки эске тутууну ылдыйлатат, ишкердүүлүктү төмөндөтөт. Бул өзгөчө текшерүү иштерин жазган мезгилде билинет. Көбүнчө орто окуган, математикадан жетишпеген, жат жазуу жана сочинение жазуу иштерин кечирилгис каталарды кетирген окуучулар тамеки тартышат. Никотин ашказанга, боорго жана нерв системасына ууландыруучу таасир тийгизет. Тамактын жана өпкөнүн рак ооруларына кабылуу коркунучу күчөйөт. Никотиндин жүрөккө тийгизген таасири да жакшы белгилүү. Дагы бир кайгылуу көрүнүш. Оозуна тамеки тиштеген 15 жаштагы кыз. Мындайлар бүгүнкү күндө өтө көп. Наркотиктерди пайдалануу өмүргө жана ден соолукка андан да коркунучтуу зыян келтирүүчү нерсе болуп саналат. Көптөгөн мамлекеттерде баңгелик, орусча айтканда наркомания, чыныгы улуттук кырсыкка айланууда. Бул коркунучтуу бузулуктан кутулуу үчүн адам узакка чейин күчтүү дарыланышы керек. Наркоман улам көбүрөөк, улам күчтүүрөөк наркотикке өтүү менен өзүнүн ден соолугун акырындык менен буза баштайт. Кезектеги сайынуудан кийин алардын өлүмгө дуушар болгон учурлары да белгилүү. Ал эми наркотикалык баш айланган абалдагы адамдар аркылуу канча деген зордукчулук, зомбулук, киши өлтүрүүчүлүк, ууручулуктар жасалып жатат. Наркотиктер көп акча турат. Ал эми өспүрүмдүн мындай көп акчасы жок. Бирок ууланып калган организм улам жаңы ууну тынымсыз талап кыла берет. Адам жиндиге окшоп калат. Ал организминин талабын аткаруу үчүн бардыгына макул. Ушундай абалда ал ар кандай кылмыш иштерин жасоого да даяр. Винодон сулуулук жоголот, винодон жаштык кыскарат. Мына ушинтип жазган римдик акын Гораций. Эми сөз алкоголдук ичимдиктердин өспүрүмдүн ден соолугуна тийгизген жана анын руханий өнүгүшүнө тийгизген жаман таасирлери жөнүндө болорун баамдасыңыздар керек, кымбаттуу достор. Силер көчөдөн майып балдарды көрүп жүрсөңөр керек. Аларды көргөндө бооруңар ооруйт. Бирок атайын балдар үйүнө барып калып, көптөгөн оорулуу балдарды көргөндө коркунучтуу болуп кетет. Аларды ата энеси таштап кеткен. Акыл эси жок, жинди чалыш балдар. Алкоголь жогоруда айтылгандай адамдын бардык органдарына таасир этет. Бирок эң негизгиси алкоголизм денени гана бузбастан адамдын акыл эсин, адамдык касиетин кетирет. Бул коркунучтуу оорудан айыгууга мүмкүнбү? Ооба, мүмкүн. Бирок дарылануу өтө узак жана оор. Андай болсо, өзүңөрдү бул коркунучка кабылтпай койгон жакшы болуп жүрбөсүн. Мына ушул жөнүндө жакшылап ойлонуп көргүлө, кымбаттуу биздин жаш досторубуз. Эгер сиздерде суроолор болсо же көбүрөөк маалымат билем десеңиз, анда биздин WhatsApp номерибизге жазыңыз. +1 301 760 60 70. Кайрадан +1 301 760 60 70. Сиздер Мен жана Дүйнө радио программасын угуп жатасыздар. Ким өзүнүн ден соолугун ошондой эле руханий ден соолугун чыңдагысы келсе жана үй бүлөдө болгон түйшүктөрдү чечүүгө муктаж болсо, биздин радио программаларыбыз жардам берет деп ойлойбуз. Жалгыз гана Кудай жан дүйнөгө тынчтык берет деген рубрикабыз жана сиздердин көңүлүңүздөрдү эң маанилүү темага бурабыз. Алланын уулу барбы?
бул жөнүндө асыл Куран эмне деп айтат? Асыл Куранда Иса Алланын түз тукуму деп айтылбайт. Курандын 5-сүрөсүнүн 72 аятын көрөлү. Кудай бул Мариямдын уулу Машайык эмес, Машайык мынтип айткан: Израилдин уулдары, менин эгем силердин эгеңер, бир Кудайга жалынгыла. Бирок Мухаммад пайгамбардын тушунда жашаган христиандар Мариямдын уулу Иса тууралуу чындыкты бутпарастык түшүнүктөргө чаташтырып алышат. Алардын пикири боюнча кудуреттүү Алла аял алып, жана ал аял Кудайдын жарымы болду. Ушул ыйык никеден Иса төрөлдү. Алланын түз тукуму деп айтышат. Бул идея грек мифологиясынан анча-мынча алынып, бара-бара Алланын элчилери болгон Муса менен Исанын динине да жылжып кирген. Муса жана Иса Алланын атынан элди окутуп айтышкан: Израиль, кулак салып ук, биздин Кудай жалгыз Кудай, жалгыз бирөө. Торат Мусанын 5-китеби 6-бап 4-ыр. Матфейден берилген ыйык инжилде 4-бапта 10-ырда мындай деп жазылган: Жалгыз Кудайга таазим этип, жалгыз өзүнө кызмат кыл. Белгилеп кетүү керек, Мухаммад пайгамбардын мезгилиндеги христиандардын бардыгы эле Мариямды 3 Кудайдын бири деп таанган эмес. Куранда болсо ушундай ишенимди сиңирген христиандарга гана сын айтылган. Азыркы учурда христиандар мындай адашууга жол беришпейт. Библия, Торат, Забур, Инжил жана башка китептер жараткан Алла жалгыз деген ишенимди бекемдейт. Ошол үчүн Куранда мындай айтылган: 29-сүрө 46-аят. Китепти окугандарга каршы айтпагыла. Силерге ачуу сүйлөп, арамдык кылбаган болсо, адил сүйлөп, ак пейилди көрсөткүлө. Жана айткыла: силердин да, биздин да Кудайыбыз бирөө. Силерге да, бизге дагы бир мыйзамды жиберген. Жараткан жалгызымдын кудуретине багынабыз. Библия Исаны жараткандын уулу деп айтары чын. Бирок эч бир жерде Кудайдын денесинен чыккан түз тукуму катары айтылбайт. Алла жараткандын баары эле анын уулу эмес. Жакынкы жана ортоңку чыгышта уул деген сөз каймана, өтмө мааниде көп колдонулат. Араб өлкөлөрүндө, Турцияда эне баланын эң баштыгына капа болгондо шайтандын баласы дейт. Бул сен шайтандын тукумусуң дегендикке жатпайт. Жөн гана шайтандын жаман касиетин алган дегенди билдирет. Же болбосо, мисалы, Куранда египеттиктерди Нил дарыянын балдары дешет. Бул Нил дарыясынан туулган деген сөз эмес. Жөн гана Нилди мекендеген, жердеген адамдар. Так ушундай мааниге төмөнкү сөздөр жол баласы, Ибн Аль-Сабин. Башкача айтканда, бул араб сөз жолдун уулу дегенди түшүндүрөт. Курандын 2-сүрөсүндө 177-аятында мындай деп жазылган: Жаныңды, сүйгөн байлыгыңды кандашыңа, жарды жалчы жетим жесирлерге, жолоочуларга, кайрчыларга бөлүшкүн. Жолоочу арабча Ибн Аль-Сабин. Башкача айтканда, жолдун уулу. Иса Палестинада туулуп өскөн. Бул жерде уул деген сөз каймана мааниде колдонулат. Библиянын бир нече тексттерин окуп көрсөңүз эле буга көзүңүз жетет. Израилдин эли дагы Кудайдын уулу делет. Израиль жаш кезинде мен сүйчүмүн. Жана Египеттен өзүмдүн уулумду чыгардым. Осиянын китеби 11-бап 1-ыр. Дөт падышаны дагы Кудай уулум деп атаган. Мен анын атасымын, ал менин уулум. 2 падышалык 7-бап 14-ыр. Иса иудейлерге мындай деди:
силер шайтандын баласысыңар. Силер атаңардын азыткысына кирип, каалаганын аткарып жатасыңар. Ал башынан эле киши өлтүргүч болчу. Чындыкты билбейт жана анда тура албайт. Ал калп айтканда өзүнө келет. Себеби ал жалганчы жана жалгандын атасы. Иоанндан ыйык Инжил 8-бап 44-ыр. Ушул эле главада Иса иудейлерге мындай деген: эгер силер Ибрайымдын балдары болсоңор, Ибрайымдын ишин улантмаксыңар. 39-ыр. Буга иудейлер мындай дешти: биздин жалгыз атабыз Алла бар. 41-ыр. Иса алар өз сөзүндөгү ата деген сөздүн каймана мааниде айтылганын түшүнбөй калышканын билип, ментип кошумчалады: эгер Алла силердин атаңар болсо, силер мени сүймөксүңөр. Иоанндан ыйык Инжил 8-бап 42-ыр. Библияда уул деген сөз каймана мааниде көп колдонуларын эске алып, Иса Алланын уулу деген маанини түз түшүнүүгө болбосун образдуу алынганын түшүнүү керек. Демек, Иса Алланын денесинен чыккан уул эмес. Бул ойду бекемдеш үчүн Инжилден бир нече тексттерди карап чыгалы. Периште Мариямга минтип айткан: уулдун атын Иса коесуң. Ал уулук болот жана жараткан эгемдин уулу деп аталат. Лукадан ыйык Инжил 1-бап 31-32-ырлар. Библиянын акыркы китеби Иоанндын аянынан төмөнкү саптарды окуйбуз. Ал Иса Кудайдын уулу деп аталат. 35-ыр. Ким ушундай урматка жетет? Кимде ким ыйман менен жеңсе, Алланын бейишине чыгат. Мен анын Кудайы болом, ал менин уулум болот. 21-бап 7-ыр. Бул ыймандын каармандары өзгөчө орунда болушат жана аларга өзгөчө жоопкерчилик жүктөлөт дегенди билдирет. Эмне үчүн Инжил Исаны Алланын уулу деп атайт? Жакынкы жана ортоңку чыгышта уул деген сөз негизинен эки мүнөздөмөнү аныкташ үчүн колдонулат. Уул бирөөгө окшош болуп, мүнөздөрү окшош болот. Уул башка бир инсандын атынан чыгат. Башкача айтканда, посол же дипломат өз өлкөсүнүн атынан чыгып, ар кандай сүйлөшүүлөрдү жана иштерди аткаруу үчүн атайын укук алат. Куран Исаны Алланын элчиси деп жаткандан кийин, биз дагы Библиянын Иса Алланын уулу дегенине макул болобуз. Куран менен Библиянын Иса тууралуу айткандарын карап көрөлү. Биринчиси, анын туулушу. Исанын төрөлүшү Куранда дагы, Инжилде да кеңири баяндалат. Белгилеп кетүү керек, Куран Исанын гана төрөлүшүн сүрөттөйт. Болгондо да адаттан тыш Алланын кереметтүү эркинин көрүнүшү катары сүрөттөйт. Куран 3-сүрө 45-аят. Эстегиле, периштелер айтканын: Мариям Кудай сага жакшы кабар жиберет. Анын сөзү жөнүндө. Анын аты Иса Машайык, Мариямдын уулу. Бул дүйнөдө, тигил дүйнөдө даңкы чыгып, Кудайга жакын жүргөндөрдүн бири. Ушул ой жүгүртүүлөрүбүздүн уландысы келерки берүүбүздү. Урматтуу угармандар, биз сиздерди ыйык китептерди изилдөө боюнча кызыктуу курстарга чакырабыз. Шилтемелер сыпаттамада бар. Же программанын аягында QR-кодун сканерлеңиз. Маалымат үчүн телефондор +996 705 28 48 07. Кайталаймын. +996 705 28 48 07. Алла Таалам бул жолдо сиздерге батасын берсин.
Жаным татқысы келет меримиңден менин кымбаттум. Теңирим менин асказом, жөлөнөрүм таянар тун. Жаным татқысы келет меримиңден менин кымбаттум. Татып айтсаға бүт байлығы жердин табылбайт сенде. Сактаймын ишенимди өзүң берген көз карегимде. Теңирим менин асказом, жөлөнөрүм таянар тун. Сактаймын ишенимди өзүң берген көз карегимде. Сенден ғана тынчтык таба алат жаным, сага умтулат. Досум болдуң, сен болдуң бир тууганым, барынан кымбат. Теңирим менин асказом, жөлөнөрүм таянар тун. Досум болдуң, сен болдуң бир тууганым, барынан кымбат. Теңирим менин асказом, жөлөнөрүм таянар тун. Досум болдуң, сен болдуң бир тууганым, барынан кымбат. Барынан кымбат. Биздин программабыз соңуна чыкты. Көңүл бурганыңыздар үчүн сиздерге чоң ыраазылыгыбызды билдиребиз. Сиздер менен дагы кайрадан аба толкунунда жолугушабызго деген үмүттөбүз. Саламатта болуңуздар.